Okay, so now in this video, we're talking about the verbs that we don't use in present continuous, okay? Even if they mean that they're happening, well, they can't mean that they're happening right now. So бул видеодо биз азыркы учурда болуп жаткан кыймыл аракет сыяктуу катары биз ушул этиштерди колдоно албайбыз. Ошол жөнүндө сүйлөшөбүз да. Могул этиштердичи. Себеби булар негизи учур чакта азыр болуп аткан боло албайт да. Мисалы үчүн, like да, жактыруу, prefer, то есть көбүрөөк жактыруу, love, сүйүү, hate, жек көрүү, want, каалоо, need да, ушунун баары, need, керек, нуждаться да, know, билүү, mean, маани берүү, understand, түшүнүү, believe, ишенүү, remember, эстөө же да, помнить, forget, эстен чыгаруу же унутуу, depend, көз каранды болуу. То есть булар учур чакта азыр болуп жатат, негизи болот деп айырмалай албайбыз да. Учур чакта азыр болуп жатат да болбойт да буларчы. Булар дайым present simple да колдонот. Мисалы үчүн, I'm tired. Азыр мен чарчап турам. I wanna go home. I wanna go home. Мен үйгө кетким келип атат. То есть азыр кетким келип атат да, бирок биз муну present continuous айта албайбыз да. I'm wanting to go home дей албайбыз. I wanna go home. Okay? Do you know that girl? Do you know that girl? То есть know. Know деген глагол негизи этиш, бул билүү. Азыр билип жатам, бирок алдын билбейм деп айта албайбыз да, туурабы? Себеби мен салыштырып кетейин. Мисалы үчүн, know бул билүү, work бул иштөө да. Мисалы үчүн, I am working right now. Мен азыр иштеп жатам, туурабы? I'm working right now. Азыр иштеп жатам. Мен негизи иштейм, жумушум бар, ооба, негизи иштейм. I work. Көрдүңөрбү, work ты азыркы учурда дагы, азыр мына болуп атат деп айта алабыз, негизи да болуп атат, негизи да болот деп айта алабыз да, болуп жатат депчи. А бул know деген глагол, ушул мына бүт глаголдорду айта албайбыз да, себеби азыр мен билип жатам, анан негизи билем деп айта албайбыз да. То есть do you know that girl? Тиги кызды билесиңби деп атат. Yes, but I don't remember her name. Ооба, бирок мен анын атын эсимде жок. Remember, помнить, орус тилинде помнить. Бизде эсимде болуу деп айтабыз да. Бизде этиш, билбейм, барбы, жокпу, бирок помнить да. Например, я не помню ее имя. Мен айта албайм да, я сейчас поминаю, помню деп айта албайм. То есть бул андай болбойт да, то есть азыркы учурда болбойт, ошондуктан present simple да. Же болбосо I don't understand, what do you mean? Түшүнбөй жатам, эмне деп айтып атасың? То есть что ты имеешь в виду да, то есть что ты хочешь сказать дегендей да, что ты имеешь в виду? I don't understand. I'm not understanding болбойт да. Ушундай ойду бериш үчүнчү, мен түшүнбөй жатам деген ойду бериш үчүн I don't understand, what do you mean да. Okay.